ОГПИ бул окуу жай менин жашоомдогу көз алдымдан сүрүлүп кеткис жылуу сезимдерди, улуу максаттарды тартуулаган жылуу уя. Мугалимдик кесип ОГПИден башталат, мыктылардын мыктысы ОГПИден тандалат. Билим берип, дүйнө жүзүн тааныткан педагогдор муундан муунга уланат. Кыргызстандын орто мектептерине педагог адистерди даярдоонун түптүү устаканасы болгон Ош гуманитардык педагогикалык институтунун тарыхы 1925-жылдан башталат. Ош гуманитардык педагогикалык институту Кыргызстандын түштүгүндө Ош педагогикалык окуу жайы катарында биринчилерден болуп ачылган. 1994-жылы Билим берүү министрлигинин коллегиясынын чечими менен Ош педагогикалык окуу жайы Ош педагогикалык колледжи болуп түзүлүп, педагогикалык багыттагы жаңы бир топ адистиктер ачылган. 1996-жылы Кыргыз өкмөтүнүн 470 токтомунун негизинде Ош педагогикалык колледжи Ош жогорку колледжи болуп түзүлгөн. 2002-жылы Кыргыз өкмөтүнүн 316 токтому менен Ош жогорку колледжинин Ош гуманитардык педагогикалык институту деген статус берилген. Биздин максат — сиздердин муктаждыкты канааттандырып, келечекке туура кадам таштоодо эң оптималдуу, ыңгайлуу, заманбап жолду тандап берүү, жол көрсөтүү. Сиздерди билим берүүнү интеграциялоонун агымында башка окуу жайлардан артта калбай, коомчулукта өз үнү, өз максат миссиясы менен келе жаткан Ош гуманитардык педагогикалык институтуна чакырам. Ар бир кесип ардактуу, бирок ошол кесиптердин ичинен мугалимдик кесип баарынан улук. Ар бир ийгиликтүү инсандын, спортсмендин, музыканттын, бизнесмендин, атүгүл мугалимдин да артынан устаты бар. Андыктан сиздердин дүйнөдөгү эң популярдуу кесиптердин башаты болгон мугалимдик кесипти тандоого чакырам. Андыктан, урматтуу достор, ата энелер, эгерде мыкты педагог, белгилүү спортсмен, ырчы, чыгаан инсан болууну кааласаңыз, бизди, ОГПИни тандаңыз. Биздеги билим алууга түзүлгөн шарттар сиздин тандооңузга кепилдик боло алат.